On this happy occasion of Independence Day of Kyrgyzstan, on behalf of people of Pakistan and the government of Pakistan, I congratulate. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата Пакистан өкмөтүнүн жана элинин атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Бай маданияты бар Кыргызстан өзгөчө адамдар жашаган уникалдуу өлкө. Мен Кыргызстандын ар бир жаранын эгемендүүлүк орногондон берки жакшы нукка бурулган өзгөрүүлөрү менен куттуктагым келет. Пакистан менен Кыргыз Республикасы бирдей маданият жана мураска ээ болуп, достук мамиледе экенине абдан кубанычтамын. Алдыдагы жылдары биргелешкен аракет менен байланышыбызды чыңдайбыз деп ишенем. Мен Кыргыз Республикасынын элине дагы жетишкендиктерди жана бардык тармактарда ийгилик каалайм. Пакистан элинин атынан баарыңыздарды эгемендүүлүк күнү менен куттуктайм. Kyrgyzstan and Pakistan its people on common grounds for the prosperity and a very good future.